Коронавируска каршы бир топ убакыттык карантинден кийин Түркияда жайкы туристтик сезон ачылды. Түркиянын деңиз жээктериндеги шаарларда отелдер эс алуучуларды кабыл алууга даярданууда. Анталия шаарындагы 5 жылдыздуу отелдер да бул жылы жайкы сезонго жаңыдан бир дем күч менен кирди. Коронавирус дарты дагы ортодо бар болгондуктан сөзсүз түрдө коргонуу эрежелерин сактоо баарынын милдети. Андыктан бүтүн Түркия боюнча отелдер үчүн мамлекеттен жаңы бир эрежелер, жаңы шарттар талап кылынууда. Эң негизгиси тазалыкты тыкыр сактоо, гигиеналык эрежелерге көңүл буруу. Odalarımız her check-out sonrasında yeni misafire sunulmak üzere... Bölmelер көзөмөлгө толук алынып, 24 saat boyu blokко коюлат. İçi dezinfекцияланып, желдетилип, кардарлар киргенге чейин печать коюлуп жабык турат. Коноктор бөлмөгө кирерге 12 saat калганда озон технологиясы менен тазаланып, келгенде эшигин ачабыз. Ал эми буфеттерибизди, ашканаларыбызды ревизияга алабыз. Түркиянын ашчылык уруксатыбыздын негизинде ашканабызда тамак аштарды бышырууда, табактарга коюуда ашчыларыбыз ар бирине өзүнчө тейлөө жүргүзөт. Бөлмөлөрдү бат-баттан желдетип туруу, ичин таза кармоо, дезинфекциялоо. Мындан сырткары ашканада да аралыкты сактоо, идиштерди бир гана жолу колдонуу жана башка тиешелүү болгон бардык эрежелерди сактоо ар бир отелдин көзөмөлдөөчү иши. Ал эми отелдеги бассейндерди да маал-маалы менен хлордоп, суусун алмаштырып туруу керек. Klor etkili bir dezenfektan özelliği taşıdığı için Хлор менен тазалагандык үчүн бассейндерибиз ишенимдүү. Анткени сууларын маал-маал менен алмаштырып турабыз. Бул кырдаалга байланыштуу. Ага саналуу гана кишилерди кезеги менен киргизүү керек. Мындан тышкары куткаруучулар да айланасында даяр турушат. Анталия шаарынын Кемер районундагы Дайыма деп аталган 5 жылдыздуу отель көп жылдардан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Анда эс алуучу, спорт менен машыгуу жайлары жакшы жолго коюлган. Майыптарды да жыл сайын кабыл алып, аларды тейлөө үчүн атайын кызматтары бар. bu kış sezonunda Türkiye Engelliler Federasyonu Бул сезондо Түркиянын Майыптар Федерациясы менен бирдикте отелибизде жааттуу иш-чарасын уюштурдук. Башка буту колу соо жарандар сыяктуу эле майыптардагы ошондой эле эс алууга акылуу деп, алар үчүн бөлмөлөрдүн санын дагы арттырдык. Ар бир жылы боло турган кызыктуу иш-чаралар, көңүл ачуучу кечелер ошондой эле бул сезондо да уланат. Аквапаркыбыз, деңиз кызы көрсөтмөлөрү, кечинде көбүк кечебиз, анимациялык кызыктарыбыз бардыгы бар. Бардык конокторубузга көңүлдүү эс алуу сезонун каалайм. Дайыма сонун, дайыма бактылуу болуңуздар. sosyal mesafe ve izolasyon kurallarına uyarak Жыл сайын жайкы туристтик сезондо башка өлкөлөрдөн жана жергиликтүү туристтерди кабыл алуучу Түркия быйыл дагы коронавируска карабастан эс алуучуларды кучак жайып тосуп алууга даяр болду. Клара Кудайбергенова, Синан Акинер, Түркия, Анталия шаары.